Мен негизи үйлөнөйүн деп атам, буюрса, быйыл. Бирок мен аябай күтүп аткан окшойсуңар, э? Бирок мен орус кызга үйлөнөйүн деп атам. Сиздики да оруспу, байке? Сиз эле кол чаптыңыз го. Ишенбей атасыңар, э? Сени кайсы орус карамак эле деп, э? Сам в шоке. Орус девушкамды үйүнө жеткиздим. Мен ойлогом, кыргыздын кыздары эле алыс жашайт экен, жилмассив, новостройкаларда деп. Жок, орустун кыздары деле алыс жашайт экен. И что, жашаганда дагы бир үйү мүрзөдөн кийин экен да, коркунучтуу жерде жашайт экен да мындайчы. Анан баратып сурадым, корктум, мындай денем устап кетти да. Сурадым: «Эми биякта жашагандан коркпойсуңарбы силер, түндө уктагандан коркпойсуңарбы?» десем, девушкам менен карап айтты: «Корккондо эмне, баары эле биздин айлыктарда», — дейт.